Ассалому алейкум, ардактуу мекендештер! Бүгүн биз сиздерге мына ушундай сатылуучу, элдин сүймөнчүлүгүнө ээ болгон Toyota Camry 30 үлгүсүндөгү автоунааны тартып көргөзмөкчүбүз. Унааны айландырып көргөзгөнчө мен сиздерге маалымат берем. Унаанын сырткы абалы аябай жакшы. Унаа 2003 жылкы, 2.4 объемдо. Ээсинин айтымы боюнча, 2012 жылы Европа тараптан келген, Россия эмес, эч кандай чириги жок. Унаанын азыркы абалы өтө жакшы, эч кандай кыла турган жумуштары жок. Мынакей, достор, унаа өзүңүздөр көргөндөй өтө жакшы абалда. Айландырып алдын өтөйүн. Өзүнө жарашыктуу диска барында. Унаа европеец. Эми ички салонун дагы көргөзүп коеюн сиздерге. Ичи аябай таза, тыкан, жакшынакай каралып айдалганы көрүнүп турат. Мотор коробкасында эч кандай кылынуучу жумуштары жок. Мага коробка теппейт, мотор түтөбөйт, май жебейт дейт ээси. Мынакей, достор, аябай таза, тыкан сакталыптыр. Салон велюр экен, кожа эмес, бирок аябай жакшы абалда. Ушул жылдыздуу унаа сатууга чыкты, достор. Ээсинин номерин мен экранга жазып коем. Эми эң эле кызык жери, унаанын баасы 780 000 сом, бир аз гана сүйлөшүү жолдору бар дейт. Кимде кимге ушул унаа кызык болгон болсо, экрандын алдындагы номерге байланышасыздар. Унаа Ош шаарында болот. Чалып, соодалашып, ээси менен сүйлөшө берсеңиздер болот. Камри издеген Камри сүйүүчүлөрүнө ушул унааны сунуштайбыз.